بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله. قال الله تعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Аллах Таала Курани Каримде айтат: биз акыреттеги жыргалчылыкты, акыреттеги бейишти бул дүйнөдөгү текебирлик кылбай, бузукулук кылбай жүргөн адамдарга гана беребиз дейт. Бул дүйнөдө бузукулук кылып жүргөн болсо, текебирлик кылып жүргөн болсо, андай адамдарга акыреттен насыба жок дейт. Ошол себептен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Кимдин жүрөгүндө бир кыпынчалык текеберчилик болсо, андай адам бейишке кирбейт деп Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан. Бул текеберчилик ыйманга каршы экен да. Текеберчилик турган жерде ыйман турбайт экен. Ошон үчүн бул эң бир күнөөлөрдүн чоңу текеберчилик. Текеберчилик менен адам динден чыгат экен, бирок күнөө менен канчалык чоң күнөө болсо да, динден чыкпайт экен да. Мына, мисалы, шайтан Адам атага сажда кылбай, текеберчилик кылып, динден чыгып, лаанат тооку ошонун мойнуна илинди. Ошол себептен эң бир жаман, катуу күнөө бул текеберчилик. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын заманасында бир киши Пайгамбарыбыздын алдына кирди. Албетте, Пайгамбар айбеттүү болгондук себептен, улуу адам болгондук себептен, баягы киши Пайгамбарыбыздын алдында сөз сүйлөй эле ушундай калтырап, титиреп олтурду дейт да. Адатта деле ушундай да, бир чоң алдыга барсаң, калтырап, титиреп каласың да. Кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Хаввин алайк, сен мындай өзүңдү бекем кармап басып, бемалал сүйлөй бергин, көп айбеттенбегин», — деди. «Мен деле болсо бир ушу жөнөкөй тамак жеп жүргөн аялдын баласымын», — деди. Жана бул Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баягы өзүн кичик пейилдикке алгандыктан ушундай деп атат да. Эне мен деле сага окшогон эле бир аялдан төрөлгөн адаммын, мынча менен айбеттенесиң деди да. Мына бул Пайгамбарыбыздын кылган, бул айткан сөзү, кылган пейили, бул баягы жүрөгүндө эч кандай текеберчилик болбогондугу болбосун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүн канча улуу тутса, ылайыктуу. Себеби Аллах Таала бүт ушул дүйнөнү, акыретти жараткандыгы ошо Пайгамбарыбыздын жараткандыгы үчүн. Кала берсе, эгер мен ушу Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды жаратпаганымда, мен өзүмдүн барлыгымды эч кимге билдирбейт элем деген да. Анда Пайгамбар ушунчалык улуу зат болсо да, өзүнү ошончолук ылдый тутуп, тавазу кылып, ушундай сөздөрдү айтып атат да. Жана Пайгамбар саллаллаху алейхи бир хадисинде айткан: адам өзүгө өзү текебирленип таң калуусу бүт соопторун жок кыла берет дейт. Мисалы, бир сооп иш кылабы, ибадат кылабы, анан текебирленип, мен ушундай сооп иштер кылдым, ибадаттар кылдым деп, бир аз оюна келип, өзүнү жогорураак көтөрүп тура турган болсо, ошол кылган сооп иштерин баарын жок кыла берет да. Мына, мисалы, отун, от отунду күйгүзүп жок кылгандай, текебирлик ошол кылган сооптордун баардыгын жоюп жиберет экен да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошончолук улуу зат болсо да, ушундай кичүү пейил болгон дейт. Бир жолу сахабалар менен бир сапарга чыгып туруп, кийин ошол сапарда бир жерге эс алууга түшүп, ортодо бир кой союшту дейт тамактаныш үчүн. Бир киши сахабалардан: «Союш менин мойнумда», — деп, бычакты алып, «Мен соёмун», — деди. Экинчиси айтты: «Терини сыйрыш менин мойнумда, терини мен сыйрамын», — деди. Үчүнчүсү айтты: «Бышырыш менин мойнумда», — деди. «Казан асып, от жагып, мен бышырамын», — деди. Ушунда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Андай боло турган болсо, отун терип келиш менин мойнумда», — деди да. Ана Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошондой улуу зат болсо да, өзүнү ошол сахабалардын катарынан жогору тутпай, ошолор катарында кызмат кылган экен да. Сулайман алейхисалам. Бир күнү бүт аскерлерини баягы тактыга отургузуп алып, мингизип алып, абага учкан экен. Жогору учуп чыгып барып, асманга жетип, периштелердин тасписини уга турган болгон экен да. Ошончолук чыккан экен, периштелердин тасписи угулуп калган экен да. Анан кийин кайра түшкөн экен. Түшкөндө деңиздин үстүгө түшүп, деңиздин үстүндө туруп калган экен, буту сууга чөкпөстөн. Ушунда бир үн уккан экен: "لو كان في قلب صاحبكم مثقال ذرة من الكبر لخسف به". Эгер силердин ушул пайгамбарыңарда, силердин ушул шериңерде жүрөгүндө бир кыпынчалык текеберчилик болсо, муну жер жутуп кетет деген экен да. Ушундай асманга учуп атат, деңиз үстүгө конуп, деңиз чөктүрө жатат. Бул ошо кичипейилдиктин ишиден болуп атат. Эгер текеберчилиги болгондо, асманга да чыга албайт эле и деңизге конгондо деңиз да чөктүрүп жиберет эле деген экен. Бир күнү Сулайман алейхисалам бүт ошо вазирлери менен, аскерлери менен дагы ошондой тактына отуруп, абага учкан экен. Абада учуп кетип атып, мындай карап туруп, өзүгө өзү бир аз таң калган экен да. Мына мен мына абада учуп кетип атам, ушунча аскери менен, ушунча вазирлери менен абада көтөрүлүп кетип атабыз, түшүп кетпей көтөрүлүп кетип атабыз дегендей, бир өзүнү бир кыйынсыгандай кылып оюна келген экен да. Ушунда баягы тактысы, сөрүсү кыйшая баштаган экен. Кыйшайса, баягы төгүлүп калат үстүнөн. Ошондо Сулайман алейхисалам: "استقم, түз тур", – деп баягы сөргө кыйкырган экен да. "قال حتى تستقيم أنت". Баягы сөр айткан экен: "Биринчи сен өзүң жүрөгүң түз, оюң түз, анан кийин мен түзөлөйүн", – деген экен да. Баягы жүрөгүдө кичине ошондой жаман ой пайда болгон экен, ошон үчүн баягы сөрүсү кыйшайып жөнөгөн экен да. Ушул себептен бул текеберчилик өтө ушундай жаман нерсе экен да. Текеберчилик менен ар бир кандай балелерге учурап калыш мүмкүнчүлүгү бар экен. نظر يوسف في المرآة فأعجبته نفسه. Юсуф алейхисалам өтө бир сулуу жигит болгон да. Бир күн күзгүдө өзүн көрүп алып, өзүгө өзү таң калган экен. Мен ушунчалык сулуу экенмин, Аллах Таала мендей сулуу пендени жараткан жок. Эгер мен кул болуп калганымда, менин баама эч кимдин малы жетпесе керек эле сатып алышка, ушунчалык сулуумун деп өзүгө өзү таң калган экен да. Ошол кичине өзүгө өзү таң калып, кичине бир текеберчилик кылгандыгы үчүн акыры кул болуп сатылды дейт да. Ошондо агайындары алып барып алып, өзү 11 агайынысы болгон, 22 тыйынга саткан экен да. Ошо 11 агайынысынын ар бирине 2 тыйындан тийген экен да. Ана өзүн ошо өзүгө таң калгандыгы үчүн, кичине текеберлик кылгандыгы үчүн Аллах Таала ошончолук баасын түшүрүп туруп саткызган экен да. دخل إبليس على فرعون فقال أنت تدعي الربوبية قال نعم. Иблис алейхилана бир күн Фирауынга кирип айткан экен: "Сен кудайлык дабасын кыласың, кудаймын дейсиң, туурабы?" десе, "Ооба, мен кудаймын", – деген экен. "Кана, сен бул өзүңдү кудаймын деп даба кылганың үчүн бир хүжжатың, бир далилиң барбы?" дегенде айткан экен: "1000 сыйкырчым бар", – деген экен. "Каалаган ишимди жасаймын", – деген экен. "Ошон үчүн мен кудаймын", – деген экен да. Кийин Иблис: "Сыйкырчыңды топтогун", – деген экен. Баягы Фираун ошо 1000 сыйкырчысын топтогон экен. Топтогондо баягы шайтан ошол сыйкырчыларга карап туруп, ушундай бир үйлөгөн экен да. Үйлөгөндө баягы сыйкырчылардын сыйкыры баары жок болуп кеткен экен, колдорунан эчтеке келбей калган экен да, сыйкырчылыгы жок болуп кеткен экен. Канчалык, мисалы, баягы сыйкырчылыкты жүргүзөлүк десе да, эчтеке жүрбөй калган экен сыйкыр иши. Анан дагы экинчи жолу бир шыф деп үйлөгөндө, мурдагы сыйкырчылыктардан да күчтүүрөөк сыйкырчы болуп кеткен экендер да. Сыйкырчылыгы мурдагы сыйкырчылыгынан канча эсе күчөйүп кеткен экен. Ана ушунда айткан экен: «Я Фираун, сихрухум аква ан сихри». Көрдүңбү, дептир, эй Фираун, дептир, сенин сыйкырларыңдын сыйкырчысы күчтүүрөөк бекен же менин сыйкырым күчтүүрөөк бекен? Мына мен ушунчалык сыйкырым күчтүү, бир шүф дегенимде сыйкырчылардын сыйкыры жок болуп кетти, экинчи шүф дегенимде кайра мурдагыдан да сыйкырлары күчтүү болуп кетти дегенде, эми мен таң койдум, сенин сыйкырың чын эле күчтүү экен деген экен да Фираун. Ушунда анан Иблис айткан экен: «Я Фираун, мына көрдүң менин күчүмдү, ушунчалык күчтүү, менин колумдан ушунчалык күчтүү зор иштер келип турса да, Аллах Таала мени бенделикке кабыл кылбай атат, кулдукка кабыл кылбай атат мени. Анан сен ушунчалык алсыз, заиф болуп туруп, сени Аллах Таала кандай шериктикке кабыл кылсын?» деген экен да. Фираун өзүн мен кудаймын деп жүрөт да, кудайга өзү шерик кылып жүрөт да. Анан мен ушунчалык күчтүү болуп туруп, мен кудайга кул боло албагандан кийин, сен кандай шерик боло аласың деген экен да. Мына бул Фираундун ошол бир эң бир күчтүү текебирчилиги болгон дейт. Асия энебиз да, Фираундун аялы, бир күнү ошол Фираунга айткан экен. Экөө отуруп бир оюнду ойноп, мелдешип айткан экен: ким ушу оюнда жеңилсе, жалаңач болуп туруп, көчөгө чыгып, коргонго чыгып, бир айланып келсин дептир да. Ошого экөө тең макул болуптур. Кийин ошол оюнду ойноп, шахмат оюн, башка оюн иш кылып, Асия энебиз жеңген экен да Фираунду. Жеңгенден кийин эми айткан баардаңды аткар дептир Фираунда. Жалаңач бол дагы, эшикке чыгып, коргонду бир айланып келгин дептир да. Дегенде Фираун айтат: «Исфахи анни, мени кечиргин, каалаган нерсеңди берейин, каалаган алтыныңды берейин, эмне десең берейин, мени кечиргин, мен айланбай эле коеюн жалаңач болуп», деген экен да. Фақалат ин кунта илахан фауфи бишурут. Ушунда Асия энебиз айтты: эгер сен өзүңдү кудаймын деп элге таанытып жүрөсүң, чыны кудай боло турган болсоң, бул айткан вагдаңды аткар дептир. Сен ваада бердиң, кудай деген айткан ваадасын аткарат дептир да. Ушунда бул сөздөн кийин Фираун анан мажбур болуп, айласыз калып, кийимдерин чечип, жалаңач болуп, бүт ошол сарайда ишчилери, аялдар, кыздар карап турган жери жалаңач болуп турган бир айланып келген экен да. Бул ошол жердеги кыз кырындар, аялдар, кишилер ошол жерде Фираунду көрүп туруп жалаңач жүргөндүгүнү. Эркек адам, адам баласы жаш өткөндөн кийин жалаңач болсо, өтө эле кунук көрүнөт да. Бар жоктору тырышып пырышып, курсактары салбаңдап, эмчектери салбаңдап, өтө эле кунук көрүнүптүр. Аны көрүп, ошо көргөн адамдар баары анан кийин кайтып кеткен экен да. Ал Фираун өзүнүн жакшынакай кийимдери менен кооз көрсөтүп жүргөн да. Кудай боло турган болсо, ушунчалык кунук болобу? Кудай деген көрктүү болуш керек да. Демек, бул мынчалык кунук, бул кудай эмес экен деп, баары ошондон кайтып кетип, Муса алейхисалам мусулман болгон экен да. Болосом Асия энебиз ошолорго канча даават кылган экен, алар ошо Фираунду кудай дегенден кайткан эмес экен да. Ошону, ошол сүрөтүн көрүп туруп, кунуктүгүн көрүп туруп, демек, бул кудай эмес, кудай деген көрктүү болуш керек деп, баары кайтып кеткен экен. Мына бул Фираун баягы текеббирлиги ушул даражага чейин, өзүнү мен кудаймын деп, кудайлыкка дейин, кудайлык деген сөзгө чейин барган да. Булар баардыгы ошо текеббирликтин убайынан болгон. Адам баласы өзүн өтө ушундай ылдый, пас тутуп жүрүш керек. Мына мисалы, илгери бир бай мындай отурган бир жамааттын алдыга келип калган экен да. Анан баягы жамаат баары анан кийин «Келиң, келиң, байака» деп, анан баары урматтап, сыйлап турган экен да. Ошолордун арасынан анан кийин бир аалым туруп алыптыр да. Анан баягы бай ачуу келип, баардыгы турса, бул эмнеге турбайт деп, анан алдыга келип, бакырып, кыйкырып: «Эй, сен эмне үчүн турбайсың? Мени тааныбайсың, мени билбейсиң, мен ким экенимди билбейсиңби? Билбесең, тааныбасаң, таанытып коеюн», — дептир да. Дегенде баягы аалым киши айткан экен: «Мен сени билем, тааныймын, өтө жакшы билемин. А мен киммин анда?» — десе, «Сен абалың нажас, эне биринчи жарала турган жериң нажастан жаралгансың, бир тамчы арам, жиркенич суудан жаралгансың. Акырың да нажас. Өлгөнүңдөн кийин 3 күндөн кийин сенин алдыңа адам кирип болбой калат, ушундай сасып, жиркеничтүү болуп каласың. Акырың да нажас. Бул экөөнүн ортосунда бир челек нажасты курсагыңда көтөрүп жүрөсүң. Жакшы билем, сен ушундай адамсың», — деген экен да. Анан ойлоп көрсө, чын эле ошондой. Анан баягы ачуудан түшүп, эчтеке дей албай кайтып кеткен экен да. Ушундай бул адам баласы абалы нажас, акыры нажас, ортосунан нажас көтөрүп жүргөндөн кийин, бул адам баласыга өзүн текебирлик кылыш, бой көтөрүш, өзүн жогору тутуш такыр эле туура келбейт да. Бул текебирчилик, өзүн улуу тутушулук бир Аллах Таалага кас да. Бул адам баласы канча өзүн ошо ылдый кылса, өзүн кичипейилдикке алса, ошончолук Аллах Таалага жакындайт экен. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.